Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арваңыздар, урматтуу Салам медиасынын көрүүчүлөрү жана Салам радиосунун угармандары, назарыңыздарда жаңылыктар. Аны мен Жорубек Куанычбек болуп тааныштырам. Баткенде окуучулар арасында алгач ирет вело жарыш өттү. Баткен шаарында Абсамат Масалиевдин 90 жылдыгына карата вело жарыш өттү. Бул тууралуу шаардык бийликтен билдиришти. Вело жарышка 100 жакын окуучу катышып, алардын ичинен биринчи келген 15 окуучу акчалай сыйлыктарга ээ болушту. İşçarada mınday jarış jılına 2 jolundan uyuşturulup turar aytıldı. Leylekte kuruluş materialdarın çıkargan işkana açıldı. Bul turalı oblustuk biylikten kabarladı. Malımatka karaganda atalgan municipallık işkana Leylek rayonunun Jeñiş ayılında açılıp, Aga Batken oblusunun önüktürüüge bagıttalgan 500 milyon somdun alkagında 5 milyon som bölüngön. Ошондой эле жергиликтүү бюджеттен да 2 миллион 400 миң сом жумшалган. Учурда ишканада пескоблок, брусчатка, шакектер, суу ноолору, электр мамычаларынын үлгүлөрү чыгарылып жатат. Муну менен муниципалдык ишкана 8 жумушчу орун түзгөн. Баткен шаарында жол боюнда соода кылгандарга эскертүүлөр берилди. Бул тууралуу шаардык бийликтин басма сөз катчысы кабарлады. Баткен шаарында жөө жүргүнчүлөргө, ошондой эле автоунааларга тоскоолдук жараткан соодагерлерге Баткен шаардык мэриясы менен биргеликте Баткен шаардык милиция кызматкерлери ошол жол боюнда соода кылган, мыйзам соода кылгандарга эскертүүлөрдү берди. Эми мындан ары ошол эскертүүлөргө баш ийбеген соодагерлерге административдик айып салына турган болду. Ошондой эле дагы бир белгилей кете турган нерсе, ошол Жомарт Бөкөнбаев көчөсүндө азыр тротуар курулуп жатат. Ошол тротуарга дагы ошол мыйзамсыз соода кылгандар тоскоолдук жаратып жатыптыр да. Түркияда Кыргызстандын маданият күндөрү өтөт. Бул тууралуу маданият, маалымат жана спорт, жаштар саясаты министрлиги маалымат таратты. Маалыматка ылайык, иш-чаралар 26 ноябрдан 29 ноябрь күндөрү Анталия жана Анкара шаарларында, Кыргызстандын көз карандысыздыгынын 32 жылдыгына, Түркиянын 100 жылдыгына жана жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата өткөрүлөт. Делегациянын курамында Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамбли, Акмарал мамлекеттик би ансамбли, Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын солисттери, эстрада ырчылары, кол өнөрчүлөр, кино тартуу тобу, сүрөтчүлөр жана дизайнерлер бар. Сиздер 23 ноябрга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Жаңылыктарды даярдаган кесиптешим Нурпейли Ашур кызы, аны мен Жорубек Куанычбек улуу алып бардым. Кийинки көрсөтүүлөргө чейин саламыбыз түз болсун.